Мотоцикл Урал. Бензиновый экен. Скоросттору, ручнойлор полный жаңы экен. Баасы 130 миң дейт. 1 тонна көтөрөт экен. Ушул номерге чалып байланышсаңыздар болот. Механика. 3 литр дейт экен жүзүнө. 200 куб дейт. И год выпуска 2020 дейт. Өтө жаңы экен. Эми скорость канчага чыгат экен бул? 120га чыгат экен. Кызыл түстө, 1 тонна көтөрөт дейт. Зимний экен. Жакшы. Карап көрүңүздөр. Кызыл трактор иштетип жүргөн дыйкандыкы. 2006 дейт. Механика. Ушул номерге байланышасыздар. Гидравлика. Соколору бар. Сокосу менен сатылса керек. Бул трактор кимден экен? Баасы канча болду? 300 миң. 300 миң болдубу? Жакшы. Канчага берерсең болушу? Кабы бар кичине. Канча аттын күчүгө барабар? 25. 25. Сокос кошо сатылабы? Жакшы. Ооба. Шаймандар менен. Шаймандар менен, а? Мынакей, туугандар, шаймандар менен берет экен. Дагы бир кызыл түстөгү трактор. Касыңы курсаң. Охо, бул сонун, бул чырайлуу. Баллондорла кырылып, кырылып экен. Кичине. Бул шаймандары сатылабы кошумча, билбейт экенмин аны. Гидравлика. Мынакей. Бул трактор кимден экен? Билбейт экенбиз. Билбейт экенмин, эси жок экен да. Аласыңбы? Жок. Тез кабарбы? Кеч кабар. Кеч кабар. Көк түстөгү трактор. Е, баасы канча экен бу? Бул Кореядан келгенби дейм? Эси жок окшойт. Булар тракторлор баардыгы эле гидравлика болот. Номерлерин калтырып коюп алыптыр. Мейли. Могул жерде кызыл түстөгү трактор дейт. ЛТЗ. Ошол номерге чалып байласаңыздар болот. Сокосу бар экен. Мына үчтө. Үч сокол. Гидравлика.